Ошондо Коргоол атабыздын ырдап турган жери дейт. Эй, ай төбөдөн тоголду. Анжиян барбап келген, аягыма чак келген, калкым алтынчы көлөш жоголду. Күн төбөдөн тоголду. Күндө кийсем марбас, күнчүлүк жолдо талбас, калкым күлүгүм көлөш жоголду. Анын азданып атып берди эле Намангандын зайыбы. Ары бери көп басып, бар эле налы жактан айыбы. Анын 60 сом баасы, 6 күнү кийилбей, минтип ата апасыз калдым асы. 70 сом баасы, 7 күнү кийилбей, минтип жесир калдым асы. Көрүп байкап калганың, көзүңдүн кырын салганың, Корголго келип бергиле кокустан таап алганың. Деп ырдап атса эле, ар жактан бир боюнда бар келин келип калды дейт. Атаке, могу көлөш сиздики беле, биздин ак төш сүйрөп алып кетиптир деп. Ошондо баягы келинди карап алып, Коргол атабыз минтип бата берип ырдап атат дейт. Бара келди келиним, бул сенин бар турбайбы желиниң, балпайган эркек түрүп ал, бар кесте күчү белиңин деп ырдап атса эле, кокуй, бул кандай кудай урган абышка эле деп качып жөнөйт экен. Ошондо баягы Коргол атабыз жердеги жаткан көлөчүн карап, минтип урушуп ырдап атат дейт. Аңга жүргенсең көлөч, адашып кайда жүрөсүң, азгыргалы жүрсүң го, алда кимдин билесиң деп, эшегин минип алып, кадимкисиндей комузун ийине илип алып, ак бакайга салып алып, минтип ырдап кеткен экен. Кыдыңда, кыдыңда, кыдыңдаң эшегим, кырашып, кырашып, кырашып кетемин, үйүмө, балама, чакама жетемин деп эскерген кептер экен, ошондон калган сөздөр экен дейт.